Бишкек жылуулук электр борбору Бишкек шаарындагы үйлөргө, мекемелерге ысык суу жеткирип, кышкысын жылуулук берет. Муну менен катар электр энергиясын өндүргөн эң ири станциянын бири. Азыр мында күз кышка карата даярдык көрүлүп жатат. Жалпысынан жепте 17 буу казан бар. Азыр анын 5 оңдолууда. Не считая текущих ремонтов, то есть это 5 котлоагрегатов. Бизде учурдагы оңдоо иштерин эсепке албаганда 5 буу казан ремонттолууда. Алар абдан чоң. Оңдоо от жагуу учуру башталганга чейин жүргүзүлөт. Оңдоо иштери боюнча артта калуу болуп элек. Баары өз убагында иш кашууда. Калган буу казандардагы график боюнча ремонттон өткөрүлө берет. Мындан сырткары пландык капиталдык ремонттун алкагында 10-чу труба агрегаттарды оңдойбуз. Тендердин баары өткөн. Бишкек жылуулук электр борбору бир жылда 1650 тонна көмүр керектейт. Түзүлгөн келишимге алайык кыргыз көмүр ишканасы 950 000 тонна кара алтын түшүрүп бериши керек. Мындан сырткары Казакстандын 643 000 тонна кара жыра көмүрү алынып келинет. Кыргыз аэропортунун токтому боюнча биз жылдын аягына чейин 2,5 миллиард киловатт электр энергиясын өндүрүп чыгышыбыз керек. Азыркы учурда уже где-то 1,5 миллиард электр энергиясын өндүрүп чыгардык. Кыш мезгили калганда алган деп чыгабыз. Азыркы учурда 47 000 тонна кара кече көмүрү келди жана 40 000 тоннадай кара жыра көмүрү келди. Жылуулук электр борборуна көмүр түшүрүүнү, жабдууларды оңдоону министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Айбек Жунушалиев көчмө жыйындын алкагында көрүп чыкты. Ал күз кыш мезгилине карата даярдык боюнча бекитилген иш чаралар планы толук аткарылышы керектигин белгиледи. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары көчмө жыйындын соңунда энергетика жана өнөр жай министрлигине, улуттук энергетикалык холдингке электр станцияларга пландалган ремонттун баарын белгиленген мөөнөттө аяктоону тапшырды. Ошондой эле бардык жабдууларды оңдоо иштерин от жагуу мезгилине чейин бүтүрүү милдеттендирилди. Айпери Самат кызы Руслан Сабатаров, Алатой 24.